Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кардарлар! Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Биз азыр силерге видеодо көрсөтчү объектибиз Восток 5 кичи конушунда салынып жатат. Жана бизге кардарлар кайрылып сурап калышат: биз магазин, офис, ушундай сыяктуу мындай помещение же болбосо здание салсак кандай болот депчи. Ошол себептен силерге биз бүгүнкү объектибизди көрсөтөлү дедик. Артыбызда турган объекти бул офиске ылайыкталып салынып жатат. Узун туурасы 12ге 13 3, ички квадратурасы же ички чарчы метри 160 чарчы метр болот. Бир этаж болгон жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, биз азыр маңдайынан турабыз. Маңдайында панорамный терезелер болот жана ошондой эле эшиктер болот. Кардардын каалоосу менен ичин мындайча айтканда пустой болуп жатат, эч бөлүнгөн жок. Келечекте кайсыл мындайча айтканда уюмга же организацияга арендага берсе, ошого жараша ичин бөлүп алгыдай кылып кардарыбыз пландады. Азыркы учурда дубалы бүттү, кудай буюрса, жакынкы арада крышасы жабылып баштайт жана объекти бүткөндөн кийин да силерге биз көрсөтүп беребиз. Жана ошондой эле көп кардарлар Бишкектин ичинде мындайча айтканда бир өзүнө керектүү здание салганга кызыктар болушу мүмкүн жана ал жерге капиталдык курулуш кылганга мүмкүнчүлүк жок болушу мүмкүн. Ошондой кардарларыбызга биз кышкысын жылуу, жайкысын салкын, заманбап СИП технологиясы менен кааласаңыздар офис же магазин же башка сизге керектүү зданияны салып бергенге даярбыз.